Ассалам алейкум, достор, Элдияр Доллар каналынын катталуучулары! Мына, кудай буюрса, биз бир коллектив болуп келатабыз. Калбек аке айтып атат, мына баарынан бүгүндөн баштап комментарий алайын деп чечтим да. Садыр Нуркожоевич кандай иштеп атат, Кыргызстанда кандай өзгөрүүлөр болуп атат, Калбек аке? Мен айтканда, Садыр Нуркожоевичти айтсам, мындай президент тарыхта бир келет. Мына, Өзбекстандын президенти Каримов ошо өлгөнчө президент болсо дагы, мен өтө сүйүнөт элем да, өтө ыраазы болчу элем ошол кишидечи. Кудайга шүкүр, азыр мына жумуш орундары бар, жумуш издебейсиң, кай жака барсаң, жумуш толтура. Кыргызстанга, э? Качан эле Казакстан, Алматыдан келип жумуш издечү эле, азыр Мына, Европага жеттик уже азыр. Полный, э, жумуш. Европанын мезгили жеттик уже. Россияга да, мисалы, Россиядан келбечү элем мен. Россияда канча жыл жүрдүңүз, аке? 8 жыл жүрдүм. 8 жыл. Мындан айтып атат да Калбек акачы, мындан бир 3-4 жыл мурун эле, 5 жыл мурун эле жумуш жок, элдин баары башка мамлекеттерге издечү эле дейт. Азыр башка мамлекеттен мына Кыргызстанга издеп келет. Орто Азия боюнча эң жумуш менен камсыз кылуучу өлкө болуп атат дейт. Колдойбуз саясатты, бул эч кандай жагалдануу эмес, эч кандай саясатка жүгүрүү эмес, бирок бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып көргөн ийгиликтерди, иштерди көрсөк, кудай буюрсачы, Кыргызстан алдыга жыла берет. Биздин акебиз айтмакчы, абабыз айтмакчы, өмүр бою президент болсун Садыр Нуркожоевич.